Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Бүгүн биз Ноокатка келдик. Ноокаттын калдай Ата Мерек айылында турабыз, туугандар. Ата Меректеги Нурбек экенин жылкыларын тартабыз, Нурбек экенин аттарын тартабыз. Бул жерге, туугандар, мен үчүнчү жолу келип атышым. Мындан мурунку чыгарылыштарда тайлар тартылган, азыр жаңы аттар, туугандар, келиптир. Достор, ушул жоон жолпу мына буттарын карап коюңуздар, туугандар. Аттын мүчөсүн азыр сиздерге баарын көрсөтүп берем. Анда эмесе аттар боюнча, эки ат боюнча Нурбек экенин өзүнүн сөзү менен, туугандар, сурайлы, аттарга маалыматты берели. Биз менен чогуу көрүңүздөр. Нурбек ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, өзүңүз? Жакшы, кудайга шүгүр, ака. Иштериңиз болуп атабы? Болуп атат. Аттарды алып келип атасызбы, ака? Келди. Келди. Мурунку чыгарылышта бир үч тайыңызды тарткан элем, үчөөбү, төртөөбү? Кетти баары. Алар кеткен. Бар. Ака. Бүгүн эми аттар экен да? Ооба. Минги аттар. Миң аттар. Чоң аттар экен, а? Чоң ат. Мына биринчи боюнча бир маалымат бериң, экен. Мүчөсү жакшы ат экен. Бул жаңасы. Каяктан келди? Бул эми ушактан келген, Россиядан. Каерден келген, точно билбейм. Ушактан келген. Породасы сизге маалымбы, ака? Жок. Маалым жок. Маалым жок. Жаңасы, 4 жаш. Улакка чаптыңызбы, чаап элексизби? Улак эми кичине чабып, боштоп, балдар үйрөтүп атат уже баштап. Кирип жакшы жүгүрүшү, өтө катуу жүгүрөт. Катуу жүгүрөт. Катуу жүгүрөт. Азыр о жолдо бир чаап көрөт экенбиз анда, а? Көрөбүз. Чаап көрөбүз. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жер ичинен келген көрүнүп турат. Жерде кашка. Бою 1,70. 1,70 чыгып калабы? Чыгып калат, а? Бери алып кетчи, бери. Аттын жанына барып көрсөтөйүн. Бирок чоң ат экен, а? 70ке барып калат, барып калат. Жештери жакшыбы, ака? Жештери жакшы. Буттары таза. Буттары таза, баары жогу таза. Жооштугучу? Жоосу жок, такага дагы жакшы турат. Кара, бир такага. Мында өзү өзү көтөрөт. Мына бутунун жоондугу, а, мына сан эттери, а? Аябай жоон ат экен. Мына көкүрөктөрүн көрүңүздөр. Жаман өнөрлөрү, адаттары жок беле? Тиштеп тебирбейби? Эркек аксы. Оңго солго буруп койчу. Жаныбар, палбан экен да, палбан ат. Бияка. Мына, туугандар. Чапчы бияка, КамАЗ жака. Бул жер азыр кичине кылып коет экен, а? Азыр жолго чыгайлы, ака. Экөөнү бир чаптырсак болобу? Болот, болот, болот. Анда, ака, азыр мындай кылабыз. Ушунун баасын айтасыз, экинчисин тартабыз, анан экөөнү бир жарыштырып койсок кандай болот? Боло берет, боло берет. Ошентип эле, ака, чабып көрүп. Баасын канча дейсиз? Баасы 6,5. 6,5 миң доллар. Кеми болобу, ака? Болот. Кеми болот. Жеп ичине, ден соолугуна жооп бересизби? Көрүп турат. Аттын үстүн карап коюңуз. Үстү тола. Акырын бастырчы. Арка жагын көрөлү. Мына, туугандар, бул биринчи номер, 6,5 миң доллар. Экинчи ат бул жакта даяр турат. Күрөң кашка, ушул атты дагы көрсөтөбүз. Аа, тебелеп кетпей экем. Кийинки атты көрсөтүп коелу эми, ака. Андан кийин акырында чабабыз, туугандар, кызыктуу жери. Эки атты жарыштырабыз, кийинки ат келсин эми. Алып кел, кел. Алып келе берчи. Биринен өтүп, бири жоонго, ака, буларыбыз. Без камчы. Бул жаныбар без камчы. Күрөң кашка. Ака, аттарыңызга кайманат коесузбу? Эми өздөрү кымчылат алган адамдар. Алган адам кимге насип кылган болсо, коюп алат. Өзү жактырган атын коюп алышат. Аа, күчтүү аттар келиптир, ака. Бул аттын жашы кандай? Бул жазга эки асы. Жазга эки асы. Жаныбар ойноктойт го бул. Жаңасы деле эки асыга да, үстү да кичине сайыплап баштап. Эки асыга толот экен да. Эки асыга. Бул каяктан келди? Бул Россия менен аралаш кылчу. Аа. Россия жылкысы менен эмне, кандай? Кара байыр аралашпы же кандай? Кара байыр го дейм, кара байыр. Кара байыр. Боюнун бийиктиги канча? 1,65. 1,65. Бияка бастырчу экен, бияка. Күн жакка эмес, э? Буттары, ден соолугу тазабы, ака? Таза, ден соолугу орто жок. Туяктарынын алды эч кандай айып жокпу? Айып жок. Буа, Жок. андай нерсе жок. Шибер. Жок, а? Бул вообще жоош. Амыр кылчу, колдочу. А, колго жоошпу? Вообще мына түшкөндө Аа. Кыймылдабайт экен, да? Вообще жоош бул. Мингенде вообще курч. Бул вообще жоош, э. Мындай жоон ат экен. Жүрө бересиң. Аттын чуркашы кандай бунун? Чуркасы жакшы, азыр чыгып жүрөт го. Экөөнүн кайсысы бири күлүк эке? Муну. Наркыбы? Наркы катуураак чуркайт. Наркы катуураак чуркайт. Азыр ошону да көрөбүз, туугандар. Мына аттын көкүрөктөрү, шашпай сиздерге көрсөтөйүн. Туяктары эки асыйга толот экен. Аттын турушу ушул, туугандар, 1,65 сантиметр чыгат экен. Аттын арт жагын көрөлү. Мына балбан ат. Жуун ат экен. Эми, ака, бунун баасын айттым, канча дейсиз? Жакын 6000. Жакын 6000. Беркиден 500 доллар арзаныраак экен да. Эми жолго чыгайлы, ака. Алмаз, бир сол. Макул, мин, укам. Экөөң жарышасыңар азыр. Мына, туугандар, атты эми чуркаталы, узун узун аралыктарга чабалы. Андан кийин, туугандар, сиздер сындан бересиздер. Калыс пикириңиздерди жазсаңыздар болот. Жолго чыгайлы, укам, а? Мына биз баштадык, достор. Айда. Старт, марш! Токтоолор жакшы экен, ака. А? Айда. Алмаз, болуп кет. Мына жер дагы тар болуп атат кичине, а? Мына, туугандар, болушунча. Болду, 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 болду. Мына, достор, 6500 бирөө, 6000 доллар бирөөсүнүн баасы бааланды. Ушул эки атты, туугандар, тарттык. Эки атка бааңыздарды бериңиздер. Аттын каеринде эмне өзгөчөлүгү бар экен, туугандар. Жазып калтырсаңыздар болот. Нурбек аканын номерин мен алдыга калтырдым. Чалып сураңыздар. Айтылган баадан кеми болот эке, э? Кеми болот. Андыктан, достор, бүгүнкү чыгарылыш ушу менен соңуна чыгат. Соодаңызды берсин, Нурбек аке. Базарыңызды берсин. Алгандарга, туугандар, жакшы ат болуп, улактарда чабып, ат насип кылсын. Көрүшкөнгө чейин, достор. Аман болуңуздар.